Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу Жарнама KG каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Бишкек шаарындагы машина базардабыз. Азыр жол жээгиндеги унааларды тартып жатабыз. Анда эмесе мына ушул унаалардан баштайлы. Volkswagen Golf унаасынан баштайлы. Volkswagen Golf 2 унаасы, пробег жазылбапты, жылы 88 жылкы, объем 1.8, 70 миң сом экен баасы. Телефон номери 0557 менен 88 98, 0557 менен 88 69 88 экен. Жарнама KG. Машина сиздердикиби? Канча болот баасы болушу? Болору 55 миң. Болору 55. 55. Обмен вариант болобу? Обязательно болот. Чисто хозяйственный машина. Ички салондор? Салондар зың. Велюр. Обмен вариант болот. Обязательно болот. Окончательно болушун канчага деп атасыздар? Болушу 52 миң. 52 миң, э? Жүрүшү кандай, жакшы эле жүрөбү? Мотор жаңы жасалды. Мотор жаңы жасалган. Только айдаш керек да? Только айдаш керек. Заправкага келгенде катуу айдап кетиш керек. Бензин да кереги жок. Бензин да кереги жок дейт. Только айдашыңыздар керек экен да. Арзан экен. Кийинки унаа Toyota Evija дейт. Toyota Ipsum Estima болуш керек эле. Жылы 2000 жылкы, коробка механика, объем 2.4. Телефон номери 0773 45 34 65. Биз YouTubeга тартып атабыз. Иә. Рекламный канал. Керек эмес. Таппай эле коелубу? Енді. Кийинки унаа серебристый түстөгү унаа, 99 жылкы, объем 2.3, баасы 220 миң сом. Телефон номери 0502 менен 26 89 89. Honda Odyssey. Кийинки унаасын сатып койдум. Мына ушул унаа. Жылы 92 жылкы Mitsubishi Spark дейт. Объем 1.8, баасы 115 миң сом. Бул жакта бирөө реклама алып берчи дейт, ошону тартып коелу. Тартып койду. Honda Odyssey унаасы, 2000 жылкы, объем 2.3. Баасы канча деп атасыздар окончательно? 270 берет. 270 миңге берет экен. Телефон номери 0778 менен 47 22 24. Обмен вариант болобу? Обменге спринтерге бар анан. Спринтерге бар. Обмендер карайбыз. Доплата өтө. Обмен болот. Доплатасы менен. Биздики Жарнама KG. Жарнама. Косяктары жок да? Капотун ачыңыздарчы. Капотун тартып коелу. Капот урулган, астына. Капотунда бир эле косягы бар экен. Мына ушул жери урулган экен да. Калган жагы бүт баары жакшы экен. Анан мына жерде кичине бампери бар экен. Эми кийинки унааларды тартайлы. Биз азыр мына ушул Жигули унаасын тартайлычы. Мокрый асфальт үстүндө экен. Салам алейкум, байке. Машина сатылабы? Баасы канча болот окончательно? 120? 120 миң сом экен. Жылы канча жылкы? 2010. Объем 1.6. Объем 1.6. 2010. Обмен варианттар болобу? А? Наличка. Только наличка. Ички салондор таза экен. Пробеги канча жүргөн? 34 миң. Аз эле жүргөн экен да. Телефон номериңиздерди айтып коесуздарбы? 77. 0777. 06. 06. 06 93. 06 93. Ушул номерге чалып байланыштасаңар болот. Баасы 120 000 сом экен, сүйлөшсөңүздөр түшөт. Кийинки унаа Ланос унаасы. Дискалар титан. 96-жылкы, объем 1.5, 180 000 сом. Телефон номери 0707 менен 01 75 75. Ассаламу алейкум, аке. Машинанын баасы болушу канча болот? 70. 170. Обмен вариант болобу? Только наличка. Машина косягы жок, э? Косягы жок экен. Ички салондор велюр, таза. Кийинки унаа Мерседес Бенз унаасы. Мерседес Бенз Кабан. Биздики Жарнама Кейж деген канал. Мерседес Бенз Кабан унаасы, 92 жылкы, коробка механика, объем 3 куб, расход 7-8, 200 000 сом. Телефон номери 0707 менен 01 75 75. Срочно сатылат дейт Кабан. Ички абалы мына ушундай, кожаный салон. Краскалар родной. Дөңгөлөктөрү, дискалар титан. Кийинки унаа Mazda Demio. Абалы жакшы экен. 2003 жылкы, объем 1.5, расход 3-5 дейт. Телефон номери 0709 менен 67 99 35. Оң руль, автомат, коробка. Ичин ачып берди, ичтерин да бир көрүп коелу. Ички салондору таза, оң руль. Краскалар родной, а? Краскалар родной экен. Баасы канча болот окончательно? 3500 болот экен. Доллар. Кийинки унаа Nissan унаасы. Nissan Tino, 2001 жылкы, объем 2.2. Баасы 280 000 сом. Телефон номери 0707 менен 44 76 46. Дизель дейт. Машина сиздики, байке? Баасы канча болот окончательно? Окончательно. 260. 260 болот экен. Кийинки унаа. Кийинки унааны тартайлы. Honda Odyssey унаасы. Серебристый түстө. Жылы 99 жылкы. Объем 2.3. Баасы 220 000 сом. Телефон номери 0502 менен 29 89 89. Бул да сиздики эмеспи? Жок. Азыр эми биз наркы унааларды тартмакчыбыз. Бул чыгарылышты ушу менен соңуна чыгарабыз, калган эмдиги чыгарылышта тартабыз, калган наркы жактагы унааларды. Анда эмесе, туугандар, сөзсүз түрдө каналга катталып, подписаться кнопкасын басып, жана лайктан басып коюңуздар.